Тетиги менин сол капталымдагы Айнекстан ишканасын көрүп жатасыздарбы? Бул ишкананы буюрса буга чейин Бишкекте 7 жылдан бери угуп, көрүп келе жатсаңыздар, эми ордолуу Ош шаарында өзүнүн эшиктерин ачып, жалпы журтка кызмат көрсөтүп келе жатат. Ичи укмуш деп айтышты. Сиздер менен чогуу кирели деп биз дагы келип калдык. Даректи түшүндүрөйүн анда сиздерге. Сиздер бул жагы түз эле Оштогу Ошский райондон ХБКны көздөй жөнөсөңүздөр, напротив Семетей кинотеатрына бет маңдай эле тетиги сиздер көргөн оң капталга воротадан түз эле киресиздер. Түз эле кирип, бир аз эле оңго бурулсаңыздар, албетте, Айнекстан ишканасы көзүңүздөргө түшпөй койбойт. Аябай чоң дешти, аябай мыкты дешти. Сиздер менен чогуу кирип, көрүп чыгалы. Кана, жүрүңүздөрчү, туугандар. Биз жана сиздерге айткандай, ХБК кичи районунан сол капталга бир аз жүрүп, түз эле Айнекстан ишканасына дагы келдик. Жаш ишкерлер, кудай буюрса, бул чыгарылыш сиздерге пайдалуу жана керектүү болмокчу. Ордолуу Ош шаарында мына ушундай жакшы бир өндүрүштү жолго салган жаш жигиттер менен азыр алдыда маек кылабыз. Кенен кесир иш кызуу жүрүп жатат. Иштин үстүнө келиптирбиз, обедтин үстүнө келиптирбиз. Ассалам алейкум, Калым мырза ага, кандайсыз, амансызбы? Кызматка чакырган экенсиз, келдик. Айнекстан деп өзүнчө бир мамлекет кылыптырсыз да бул жердичи, ишкананы. Ооба, Айнекстан деп атайын бул жака ошо былтыр 2020-жылы августта ачылдык бул. А, бир жыл болдубу ачылганыңыздарга? А Бишкекте болсо 7 жылдан бери иштеп келе жатабыз. А, бул демек Бишкектин филиалы болуп ачылды Ош шаарында. Негизги филиалы болгондо дагы Ош, ордолуу Оштогу аябай кенен кылып салыпсыздар го. Демек, бул жерде бүт баары кепилдиги менен заводской экени дароо эле байкалып турат сыртынан эле. Калмырза ага, даярсызбы? Бул жакта уже клиенттер келген окшойт, алып кеткен. Стеклопакет алышты, ошону жүктөп берип атабыз азыр. Ага, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Амансызбы? Заказ кылган экенсиз да. Ооба, ага. Мен биринчи жолу келдим Айнекстанга. Эми сиз өзүңүздүн оюңузду, пикириңизди айтыңызчы. Биз бул жерге келгенибизге көп эле жыл болду, бир жыл болуп калды. Ачылганыбызга бир жыл болду. Ошондон бери булар менен өнөктөшүп иштеп келатабыз. А, иштешесиз демек, заказ алып кетесиз? Ооба, жок, биз пластиковый цехибиз бар. А, өзүңүздүн цехиңиз бар? Биздин цех бар. Анан бул жерден биз айнектерди, пакеттерди алабыз. Өндүрүш жакшы, кудай кааласа. Келишим баада сиздер менен, как положено, контракт менен иштешет. Биздин шаарыбызга мындай жеңилдиктер болгону биз үчүн, пластиктер үчүн жакшы болду. Жакшы, сонун. Калмырза ага, жүрүңүзчү. Жүрүңүз анда, сизге биринчи офисти көрсөтөлү биз. Айнекстан кандай иш алып барат, кандай ыкмалар менен, канча жолу бар, сиз менен алдыда анда офисте маек кылалы. Бизде азыр бул жакта пластиктен, алюминден эшик терезелер жасап жатабыз. Пластиктен, алюминий эшик терезелер жасап. Бисмилла. Могул Ойбо. мисалы пластиктин түрлөрү. Анан бул алюминий түрлөрү болот. А, бул четиндеги алюминий түрү. Бул алюминий түрлөрү. Ошондой эле биз бул жакта пластик жана алюминий терезелерге фурнитуралар сатабыз, иштетүү каражаттарын. Ошолор сатылат бул жакта, ошолордун баары бар. Тетиги ачкычтарына чейин экен бүт баары. Анан айнектин түрлөрү баары. Айнектин дагы түрү бар сиздерде? Болот, мисалы, көк, жашыл, коричневый болуп, ушундай эле золотистый, ар кандай Ой. түрлөрү бар. Демек, келген кардар өзү тандагандай кылып бересиздер? Ооба, каалаган цветинде жасап беребиз. Кана, айтыңызчы эми, тетиги терезелердин, эшиктердин канча камералары бар, канча түрү бар? Брузбокс фирмасында камералар төрткө бөлүнөт: үч камера, төрт камера, анан беш камера, андан кийин могулар алты камералар болуп бөлүнөт. Бул камералар жашат. Ошондой эле айнек дагы түрлөрү болот. Бул бир камера болуп бөлүнөт айнек, бул болсо двухкамерный, эки камералуу болуп бөлүнөт ошондой. Негизги материал, Калмырза мырза, сиздерге кайсыл тараптан, кайсыл жактан келет? Бул Брузбокс фирмасынын материалдары Россияда өндүрүлөт баары, немецкий технологиянын астында ошондо өндүрүлөт. Айнектер болсо, жөнөкөй айнектер Токмоктон келет. Мондай түстүү айнектер, мультифункциональный айнектер болсо, булар Россиядан келет. Аны дагы Россиядан алып келесиздер? Россиядан алып келебиз. Демек, бүт баары кепилдиги менен. Кепилдиги менен. Биз пластик жасаган пластиктерибизге 5 жыл гарантия беребиз баарына. 5 жыл? Ооба. Биздин пластиктин өзгөчөлүгү болсо, биздин пластик первичный сырьедон жасалат, жанагы эме, переобработка эмес. Эң негизгиси бул, ошонун эсебинен бул саргарып кетпешиге 60 жыл гарантия берилет. А, тетиги пластиктин өзүнө? Ооба. 60 жыл керек. 60 жыл гарантия берет. Ойбо. Саргарып кетпейт дегенине ошондой болот. А бул терезелерди өзүбүздүн Токмоктон бар экен демек, а түстүүлөрү болсо Россиядан келет. Ооба, Россиядан келет. Андан башка азыркы жаңы технология менен чыккан мультифункциональный деген айнек бар да бизде. Бул жакта мультифункциональный айнек, мисалы, могу ысык лампа, ысытчу лампа бул. Могу жөнөкөй пакеттер. Бул болсо мультифункциональный айнектер. Бул да ысык, мисалы, бул да 78%ке чейин теплосбережениясын кылып берет могу айнек. Бул деген жайында үйүңүз салкын, сырттан ысык кирбейт, кышында болсо үйдөгү ысык сыртка чыгып кетпейт. Сыртка чыкпайт. Ооба, бул отопленияны эконом кыласыз. Ойбо. Ошондой эле бул ультрафиолетти да өткөзбөйт бул. Башкача айтканда, жана биздин шторалар күйүп калат, килемдер күйүп калат го. Ошол ушул коюлса, ага дагы ультрафиолет өткөзбөй, күйбөйт ошонун эсебинен. Демек, бүт жагынан кардарларга, жарандарга ыңгайлуу. Ооба. Сонун турбайбы. Демек, мунун акчасы дагы бир аз жогору болсо керек анда. Ооба, буга караганда салыштырмалуу бул 7 доллар, 8 доллар кымбат турат. Кымбатыраак турат. Жөнөкөй пакетке караганда. Аркыңыз жөнөкөй болуп калды ошондо. Ооба, бул жөнөкөй. А буну образец кылып койгон экенсиз атайын, а клиенттерге. Жакшы. Клиенттерге Вашингтонго атайын образец кылып жасап койгон бул жакта. Сонун. Эми айтыңыз, Калмырза мырза, тетиги алюминийлердин түрү кандайы бар? Булар алюминдин түрлөрү болсо, булар термо, анан кийин алборг болуп бөлүнөт. Экиге. Термо дегенде могу атайын ортосунда пластмассалар кетет. Бул темир өзү суук өткөзүп берет да мындай эле болсо. Ошон үчүн атайын пластмасса койгон, суук кирбеш үчүн. Үйлөргө коюлат, ошондой жерлерге койгонго термо. А бул мындай болсо, алюминдерди мындай жөн эле холодный серия деп коет буларды. Ортосунда эме жок. Эчтеке жок. Ооба, эч нерсе жок. Булар арзаныраак чыгат буга караганда. Андай кылып деле жасап бере бересиздер. Андай жасайбыз, бул мындай да жасап бере беребиз. Цветичи, түсүчү? Цветтери, ар кандай цветтери бар. Могу пластикте эле мунун агы бар, коричневый бар, мондай антрацит деп коет могуну. Антрацит деп коет. Ошондой цветтери бар мунун. Баарын менен жасап бере беребиз. Сонун турбайбы. Демек, аныңыз дагы камерага бөлүнөт. Ооба, буга да ошо стеклопакеттен камералар ар кандай кылып коюп беребиз муну дагы. Калың айнектерди коюп берсе болот, жана фасад айнектерди жасаганга ошондой иштетсе болот мундарды. Ойбо. Ошондой түрлөрү бар. Айтыңыз эми, алюминий айнектердин баалары канча, ал эми пластиктердики? Ушул жерден дароо айта кетели дагы, андан ары ишке кирели. Биздики 55 доллардан өйдө башталат. Башталат. Ооба, башталат. Пластик 150 долларга чейин. 150 долларга чейин. Камерасына, качествосуна, сапатына карап бөлүнөт. Алюминдер болсо, алар деле, мисалы, арзандары бар, кымбаттары бар анын дагы. Бул жөнөкөй арзандары, мисалы, 50 доллардан башталып болсо, алюминдер 200 долларга чейин болушу мүмкүн, мондай термо болсо. Термо болсо. Ооба. Жакындан көрсөтөйүн мен биздин көрөрмандарга. Могул жерде могу пластиктер бар да, могунун атайын суукту өткөзбөгөн. Жана сиз айткан атайын жылуулукту кармап берет, суукту ичкери киргизбейт, мына ушундай кызмат аткарат. Сонун турбайбы. Келген кардар келет сизге. Мына ушул офисиңизден, каталогдон көрүп, тандап, акчасын карап, андан ары заказы берет. Заказы берсе сизге, бир үйгө келсе, бир ишканага келсе, канча күндө даярдап бересиздер эми? Бир үй болсо, мисалы, биз жасап алып коюп бергенге чейин 4 күндөн 10 күнгө чейин ар кандай сроктор менен өзүбүз эме кылып жасап бүтүрүп беребиз. Алып барып жеткирип бересиздер. Шаар ичи болсо. Шаар ичи болсо, бүт алып барып коюп берген. Ал эми четирээк кыштактар, айылдар болсочу? Аларды дагы сроктор боюнча келишип жасап бүтүрүп беребиз баарын. Жеткирип бересиздер. Сонун турбайбы. Даярсызбы, ага? Ооба. Жүрүңүз анда. Ишканага кирели. Цехке кирели. Канча адам эмгектенет эми бул жерде? Бул жакта азыр 15тей адам иштеп жатат азыр бул жакта. Бир жылдан бери. Ооба. Сонун ачкан турбайсыздарбы. Жүрүңүздөрчү, киреличи. Биз жана айткандай обедтин үстүнө келдик окшойт. Калмырза агам ошондой болсо да бизге убактын бөлүп берди. Бул жак биздин цехибиз. Ойбу. Цехти караңыздар, туугандар. Бүт талапка жооп берерлик кылып ачышыптыр. Көрүп жатасыздарбы? Бир четинен сиздерге азыр чагылдырып көрсөтүп беребиз. Ага, жүрүңүзчү. Бул жакта биздин пластиктерди жасаган цехибиз бул жакта. Пластиктерди жасаган цехибиз. Бул жакта бүт пластик терезелерди кесип, жасап, чыгарып, бул жака коебуз. Ушул жерде размери менен өздөрү каалагандай кылып ачылып жабыла турган кылып. Караңыздар, туугандар, жүрүңүздөрчү, ичкери кирели. Эми заказ берсеңиздер, сиздерге накта талапка жооп берерлик сапаттуу кылып Айнекстан ишканасы кызмат көрсөтмөкчү. Бир жыл болуптур ачылганына, ошондой болсо дагы канча деген элдерге кызмат көрсөтүп жатасыздар. Бул эми албетте Оштогу биринчи негизги филиалы болуптур. 7 жылдан бери иш алып барып жатат экенсиздер. Сонун турбайбы. Россия менен иштешет экенсиздер негизгиси. Бул грузбокс жана токмон деген профилдерди. Биз Кыргызстандагы официальный дилер болуп эсептелебиз. Мынау тетиги тетиктерди атайын алып келип, бүт баарын койгон экенсиздер да? Ооба, атайын алып келдик буларды. Бул, мисалы, алюминий кесүүчү болбосо жана пластик айнекте суу кеткенге, сливке тешилет да, ошол да станок менен тешилип жасалат. Кыскасы, бүт баары техника менен, электронный экен да. Туугандар, көрүп жатасыздарбы? Мен сиздерге ашыкча мактабайын, жактабайын. Буга чейин пластик жабдыктары кандай жасалышын көргөн болсоңуздар керек. Ал эми бул Айнекстандагы жабдыктарды көрүп эле, Айнекстанга коркпой нетпей заказ берсеңиздер боло берет экен. Ага, жүрүңүзчү, бул жагыңыз эмне болуп калды? Бул жактагы. Мунуңуз эмне иш кылат? Бул болсо штатив кесет. А, штатив. Ооба, айнекти профилге карматканга кысып коюш керек да. Четиндеги. Ооба, четинде могу кесет, могу штапик болуп эсептелет бизде. Эмнеге штапик катарлат? А, ички тарабына. Ооба, штапиктер ошого эме кылды. Бул заказной окшойт, уже даярдап коюптурсуз. Жасалган заказдар булар, уже жасалып даяр болгон. Сонун, жүрүңүз, ага. Бул жакта. Бул жакта обед кылып атышат экен да. Кандай, жүрүңүздөрчү. Айнекстан футболкаларды көрүп атасыздарбы? Ассалому алейкум, амансыздарбы? Тамагыңыздар таттуу болсун, ишиңиздер илгери болсун. Сонун ишкана ачыпсыздар, элге кызмат көрсөтө бериңиздер. Мейли, мен улайын. Жүрүңүзчү, Камза ага. Бул болсо биздин айнек кесүүчү станогубуз. А, ушул жерден кесесиздер? Ооба. Охо. Бул атайын өзү барып, айнекти жаткызып алып, бул жакта кесип чыгарып берет. Тетиги аппарат лазер менен кесет өзү полностью. Алмаз менен кесип чыгарып берет. Эми кыйналып отурбай издеңиздер а. Ооба. Компьютер да бул жагы бүт баары. Компьютер баары, компьютерден бересиң, өзү алып келип, кесип, бул жака чыгарып берет. Тетиги жактан салат экенсиздер да, айланып келип, буяктан чыгат. Ооба. Сонун турбайбы? Андан ары кандай иш жүрөт? Андан кийин. Айнек кесилди. Айнек кесилди. Андан кийин айнектер бул жака тизилет, бул жака тизилет. А, мына мындай болуп тизилет. Ооба. Андан кийин атайын аппарат менен жуулат станокто. Охо, бул жерге коесуздар, ичине кирип, жуулуп чыгып кете берет. Ооба, андан кийин бул жака чыгып, бул жака чыккандан кийин бияка клейленет. А, бул аппараттын ичинде клейлеп да чыгарабы? Жок, бул аппараттан чыгат, жуулуп чыккандан кийин айнек бири менен жабыштырылып, моундай болуп чыгат. А, бул тетиги жана сиз айткан. Ооба, андан кийин бул жакта болсо клейленет. Бул аппараттан. Менен атайын клейди аралаштырып, экөө бирине, двухкомпонентный клей болгон үчүн, экөөнүн бири бирине аралаштырып чыгарып, бул жактан клейлеп беребиз. Бияктан даяр кылып чыгарып коесуздар. Охо, туугандар, көрүп атасыздарбы Калмырза агабыздын кандай иш алып барып жаткандыгын? Жаш ишкерлер, кудай буюрсачы. Бул жакта склад дагы бар экен, айнек терезелериңиз. Ооба, профилдерди бүт складка кармайбыз. Бул жакта айнектерди, бул жакта профилдерди болсо бул жакта кармайбыз. Задержка болбойт заказ бергенде? Ооба, болушунча аракет кылып жатабыз задержка кылбай жасап атканга. Сонун турбайбы? Жүрүңүз, ага, айнектериңизди көрөлүчү. Айнектерди да тизип коюптурсуз. Ооба, айнектер бул жакта ар түрдүүлөрү бар, түстүү түстүү. Охо, крандарга чейин кылыптырсыздар, жакшы, сонун иштептирсиздер. Демек, тетигиндей унаалар кирип, ушул жерден даяр жүктөп кетет экен да, ичкериге чейин кирип. Ооба, бул жактан келет, могуларды кран менен көтөрүп эле машиналарга коюп коебуз да, ошол боюнча эле пирамидаларды. Көрүп атасыздарбы, туугандар? Азыр ал жака дагы өтөбүз. Айнектин түрү ушул жерде, калыңдыгы, жукалыгы ар кандай. Россиядан келген обычный болсо өзүбүздүн токмоктуку, анын акчасы дагы жөнөкөйрөөк болсо керек өзүбүздүкү. Ооба, арзаныраак болот жөнөкөй айнектер россияныкы, бирок алар тонировка айнектер болгон үчүн бир аз кымбатыраак болот. Сонун турбайбы? Караңыздар, айнектин тизилгенин караңыздар. Кандай болсо дагы ишти аябай сонун кылып уюштурупсуздар. Жүрүңүзчү, тетиги унаа кирип тур уже. Ооба, бул өзүбүздүн доставка машинабыз. Ушу менен кардарларга айнектер жеткизип берет. Жеткирип бересиздер. Сонун турбайбы? Жакшы. Эми айтыңызчы, Калмырза мырза, айттыңыз, кызмат көрсөтүүнүн түрүн айттыңыз, пластиктердин, айнектердин деги эле иш жүргүзгөн 15тей адам иштейт экен, обед кылып жатышат. Оплата кандай болот? Алдын ала төлөө болобу же бүткөндөн кийин? Бизде төлөмдөр дайыма клиент заказ бергенде жарым төлөп коет бизге. Бүтүп алып барып коюп бүткөндөн кийин же болбосо бияктан кетерден мурун акчасын толук. Толук төлөш. Ушул жерден чыгып бара жатканда төлөйт калганын. Сонун турбайбы? Анда, Калмырза ага, Айнекстандын жумушчулары азыр обедтен чыкса, накта иштин жүрүшүнүн үстүнөн дагы биздин көрөрмандарга чагылдырып көрсөтүп берели. Андан ары сиз менен маекти улайбыз. Кана, жүрүңүздөрчү. Кана, жүрүңүзчү, Калмырза ага. Ооба. Жумушчулар обедтен да чыгып калыптыр. Сиздерге накта далилдүү болуш үчүн процесстен көрсөтөбүз. А, өзү алабы? Охо. Тетигин караңыздар, өзү жабыштырып алып. Эчтеке кереги жок. Өзү эки жака жылып кетип ала берет. Бул кетти азыр кесилгенге. Охо. Кана жүрүңүз дагы. Аябай мыкты иштеп чыгышыптыр техниканы. А, бул жагы дегениз. Ошо кесилет. Ойбо. Көрүп атасыздарбы? Айнектер кетти. Бүт бардыгы тетиги сиздер көрүп турган компьютердин негизинде лазерный кескичтер менен кесилип чыгарып берет экен. Ал айнек өзү өтүп кетет. А тетиги? Ана, көрөлүчү. Кетти, кесип атат. Кесип. Азыр кесип койду. Ооба, кесип койду уже. Ойбо. Мен бул жактан чыгып эле сындыра алып атам. Кана жүрүшү. А, тетиги. Вибрационный салынат бул порошок. А, вибрационный салынган бар. Ичине толук кириш керек. Ошо. Буга чейинки бизде пластик жасагандар ручной эле салат эле. Сиздерде бул нерсе дагы тетигиндей аппарат экен да. Бул аппарат менен жасайт бар. Охо. Атайын бул ичине кирип атат. Ага. Ого. Кана жүрүңүз ага. Анан дальше жакта айнектер чыгып атат. А, тетиги жанагы аппаратта. Көрүп атасыздарбы? Кетти аппаратта. Кана жүрүңүздөр. Сон турбайбы? Ойбо. Ичинде. Ооба, ичинде. Чекесине келбей туруш керек да, могу жер ачык калды да, депчи. Ооба. Буга босуп кирбеш үчүн атайын клей сүртүлөт. Ошо клей болсо станокта бул. Ошону идеально аралаштырып коюш керек, болбосо жакшы чыкпай калат. Сапат. Кана жүрүңүздөрчү. Ооба. Азыр кийинкисин алсын, азыр клей атканда көрөбүз азыр. Алып келип атат туугандар. Карап туруңуздар, экрандан алыстабай. Кандай кылып жасалышын өз көзүңүздөр менен көрөсүздөр. Охо. Тетигине куюп келе атат. А буга чейин пластик терезелерди эки четине резинаны кийгизип койгонун көргөн болсоңуздар керек. Ал эми бул жерде болсо мына ушундай накта клей менен эки четине куюп чыгышат экен. Кана жүрүшү, Хамза ага. Мына ушул даяр болуп чыккан. Андан ары кетти. Жакшы, жүрүңүз ага. Сыртка чыгалы. Тетиги сиздер көрүп турган кран сразу эле мына ушул бойдон эле илеткен, мунага жүктөйт экен, андан ары кете берет. Буну көтөрүп, ары ташып, бери ташып деген нерсе жок. Сразу Айнекстан ишканасында. Жүрүңүз ага. Ага, чынын айтайын, жеке инсан катары мен аябай сүйүндүм ишиңиздергечи. Аябай жакшы уюштурупсуздар. Бүт бардыгы техника менен компьютердин негизинде экен. Айнекстан ишканасы өнүгүп өсө бериңиздер. Сизге акыркы микрофонду берейин. Урматтуу катарлар, сиздерди ар дайым ушул жерде күтөбүз сиздерди. Пластик терезе, алюминий терезе, эшикте керек болсо, келиңиздер, сапаттуу бат кылып жасап беребиз сиздерге. Сиздер менен иштесе дагы болот, тетиги жасай турган инсандар. Ооба, биз бир гана эле Пластикти полностью жасап бербестен, стеклопакеттерди пластик жасаган кардарларга да жасап берүүгө даярбыз андай. Ошондой эле могу пластиктерди сатабыз дагы ошол бойдон. Ушул жерде. Уктуңуздарбы? Калым мырза агам сиздерди ХБК кичи районунда аталган даректе Айнекстан ишканасында тосуп алат. Ага, ишиңизге ийгилик. Мен коштошом анда сиздер менен. Амандыкта жолугушканча.